Кечикти го, кечикти. Э, ака, күттүрүп койдук. Жоголдуң го, жоголдуң го, тоң болбой калды. Үшүп калыпсыз го, э? Жүр, мактаган немеңе кирели. Ошол жерден постоянно укол алам да, вообще кыжалат болуп, сонун болуп каласыз. Жакшысызбы, эже? Капельница алганы келдик. Бул жака жүрүңүз. Куртканы чечип койгон кабинетине. Аман ага, бул жердечи капельницадан башка дагы баардык нерселер кылат да. Мына визитканы кармаң, кереги тиет. Окусаңыз мына жерде. Гинеколог, УЗИ, уролог, хирург, кардиолог, косметолог, терапевт. Хорошо, баарын түшүндүм. Подолог деген эмне? Подолог. Э, билбейм, ака, жазып коюп турган, жүрүңүчү. О, сонун болуп калдым го. Дагы сонун болосуз да, ака. Аман ака, бул жердечи 25-декабрга чейин ички органдарга баардыгын текшериш 900 рубль болуп атат. 900 рублей? 900 Любой рубль. ички орган? Любой ички орган. То есть бөйрөк, табарсык? Боорсо, баардыгы. Жакшы. Анан кийин кимде кимдин боюнда болгон болсо, төрөгөнгө чейин ушул жерде учетко турса болот. Главный, бул жер кыргыздардыкы, өзүбүздүн мекендештердики. Саат 9дан 9га чейин иштейт. Кашковский метродо, 2 минутта пешком басат. Машина менен келем дегендерге бул жерде парковка кең эле. Ооба, мен кеңири парковка. Ал жакта автозапчасть бар, ошонун жанында. Жакшы. Келип туруң. Сен постоянно келесиң? Мен постоянно ушул жердемин. Все, болду анда. Келе бересиз жерге. Сен айтсаң, кантип келбейин? Болду.